Ассалому алейкум, Ош Кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер чабандездер! Биз бүгүн ноокаттан сиздерге салам айтабыз. Тактап айтканда, Мир Махмудов айылдык аймагында Исламдын үйүндө турабыз. Исламдан жакшы ат чыкмакчы. Сиздерге эми маалыматын алып, биз жеткирип өтөбүз. Мына көк атта бүгүн Ислам чыгып атат, туугандар. Кандай ат болду, эми кенен маалыматын жеткирип өтөбүз. Бизден алыстабай байкап туруңуздар, туугандар. Кандай ат экен, Ислам маалыматты берет, суроолорду беребиз. Көкчөдө Ислам 2 күн мурда келип, бир атын тартып кеттик эле, бурул атын. Ал кандай болду, эмне болду, маалыматын чогуу угабыз. Ислам, ассалому алейкум! Ассалому алейкум. Аттын күчтүүсү чыгат окшойт, жаныбар а. Асыл аке, ассалому алейкум. Саламат, Ислам, кандай иштер, жакшыбы? Жакшы аке, рахмат, секен болду. Күчтүү ат окшойт, жаныбар. 2 күн мурда бир келип, бир атын тартып кеттик эле, Ислам, бир бурул атты, күлүк атты токтотпой чаптың эле. Ошол тууралуу маалыматты береми. Ака, бурул алайга кетти, аке. Алайга кетти. Бир дыйкан адам алды өзү. Бурул кетти, бул келдиби? Бул келди. Бул эми кандай ат болду, жаш кандай? Асыл аке, бунун жашы 6, аке. 6 жаш. 6 жаш, аке. Бул Кабактары. Өзүмдүн айылымда эле атым бул. Каш кабактары жайында экен э. Путу колу тазабы? Аке, Кичине ишип турабы нарагы? Туурусун айтыш керек. Мына арка жакта, аке, кичине ишик бар, аке. Наракка бурсаң, мындай көрүүчүлөргө көрсөтүп коелу. Ден соолугуна бул эмнеден болду эле, Ислам? Аке, бул кичине, билбейм эми, өзүнөн өзү туруп туруп ишип калып тур го. Бирок дары баары эч бала кылбадык буга. Иш бала кылынбадыбы? Жок, эч бала тийилбеди, аке, буга. Аксап эме кылбайт экен. Жок, э? оксам оксой жок, аке. Анан өзү мындай парвариштайм деген адам болсо, мындай неме кылам деген адам болсо, Түшүнгөн адамдар болсо. Түшүнгөн адам болсо, Породасы кандай эми бул? Аке, бунун породасы орловский менен аргын экен бул. Рысак мененби? Э. Буга кайманат койдуңбу, койбодуңбу? Кайманатын өздөрү коюп алсын, аке, буну. Өздөрү коюп алсынбы? Э. Мындай бастырчы. Жок, мына туяктарын көрүңүздөр, ишиги бар экен. Болгондой эле мына тартып көрсөтүп атабыз. Чапса кетти мынакей. Сыны жакшы экен аттын, бою бийик, жоон жолпусунан келген. Каш кабагы жайында ат экен. Тездиги өтө тез да, Расул аке. Тезби? Өтө тез бул. Бою канча чыгат, өлчөндүбү бою? 165 барды. 65 бар. Рысак экен да ошондо, э? Колго жооштугу кандай? Өтө жоош, аке. Жебичтеричи? Бар жок, аке, зор, аке, бул жебичтери. Аюу азыр кичине путунда ишиги бар экен, бирок аяп нетпейт экен, э? Кичине ошол немеси, путунда ишиги бар, аке. Бир кайтарам, бир мындай көңүл буруп карайм деген адам болсо, аке. Түшүнгөн саяпкерлер болсо. Ооба. Саяпкерлер болсо, аке, карап алат. Анан ат жаш, аке. Бар жогу бар да, аке. Улакка чабылган беле? Чабылып жүргөн, аке, аты. Улакта жүргөн. Шу айылда чабылып жүргөн ат, аке. Мына бастырчы дагы, басыгын байкайлы. Мына үстү кандай, үстү? Жаман тола. Үстү толобу? Мына атты көрүп турасыздар. Болгону болгондой эле мына туурасын айтты Ислам. Эми баасына токтолобуз мындай. Мен байкашыма караганда, эч кандай артыңкы туяктарын аяган жок. Өзүңүздөр дагы көрүп, күбө болуп турасыздар, туугандар. Повороттор ham жинди да, Расул аке. Буроолорубу? Көрсөтпөйсүңбү буроолорду? Зор, аке, поворот. Буроолору ham зор, аке. Эки жака бирдей эле. Эки жака бирдей иштейт. Эки жака бирдей эле. Эми, Ислам, мунун баасы канча, Орловдун? Такага жоош эле, адам ылгабайт, э? Адам вообще ылгабайт, аке. Мындай үстүлөрүн көрсөтүп койбойлубу, анан баасына токтолбойлубу. Башы сенин башыңа келет го. Ооба. Секин бастыр. Чотко аяктарын дагы көрүңүздөр. Кайтара бер, Ислам. Эми муну табышмак кылбай, баасын айтчы, Ислам. Аке, баасын жеңилирээк коебуз, аке. Чөнтөк баппы? Ооба, мен эч аттарды, аке, баасын кымбат койбодум, аке. Анан өзүбүздө калып, только чыгарган аттарым Кыргызстанда калып. Бул баасын, аке, 250 000 кеми бар. 250 000 кеми бар. Ооба. Мынакей. Эми байланыш номерлер канча менен? +996 менен. 996 менен. 550. 550. 13 13 15. 13 13 15 номери менен байланыша бересиздер мына. Орловго. Мына болгонун болгондой Ислам айтып койду. Ислам, эмне дейсиз? Соодага береке берсин, биз чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Саламатта калыңыздар. Мына чабып кетти. Калган маалыматты Исламдын өзүнөн аласыздар, туугандар. Атты көрдүңүздөр, калган маалыматты Исламдан аласыздар. Улага чабылып салынып жүргөн ат деди. Болгону болгондой тартып көрсөттүк. Туяктарыны, дене мүчөлөрүнө жаккан болсо, колдон чыгарбаңыздар. Биз ушуну менен чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Саламатта калыңыздар.